Ассалому алейкум, жигиттер, ассалому алейкум, Талант иним, кандай, жакшы иштер? Жакшы. Жакшы турасың, э? Ооба, жакшы. Достор, мындай болуп атат. Талант иним экөөбүз таанышканыбызга бир 2 ай болуп калды, 3 ай болуп калды. Телефон менен сүйлөшүп жүрөбүз. Анан Талант иним айткан: «Алмаз байке, Чикагога келгенде бир жолу биз менен байланышып, бир видео тартып коелу, мекендештерге абдан пайдалуу нерсе болот», — деп. Азыр сиздерге ошонун бүт баарын көрсөтүп, тааныштырып, түшүндүрүп беребиз. Анда Талант иним менен сүйлөшөлү. Кандайсыңар, жакшы турасыңарбы? Жакшы. Ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Мына, road service деп коет, барып оңдойбуз машинелерди. Анан сатып алып атканда дагы барып текшеребиз. Азыр мына сиздикин текшергендей эле майлдарыны, канча жүргөн, оригинал, оригинал эмес, мотордун состояниясы, негизи эле компьютерный диагностика, технический диагностика. Анан мекендештерибиз жолдо бузулуп калып атат жүктөрү менен, tow кылып алып келген аябай кымбат турат. Андан көрө бизди чакырсаңыздар, барып туруп на место оңдойбуз баардыгын. Запчасттарыбызды өзүбүз алып барабыз. Бир майлы 303 доллардан жүрөбүз, 500 майлга чейин чыгабыз. Үч механик иштейт. Түнү күнү иштейбиз, 24 саат без выходной иштейбиз. Жакшы. Келсеңиз, машинени көрсөтөлү. Достор, мен деген жана айтпадым беле, бир эки трак алайын деп атып, анан Талант ини менен кезиккенде, диагностика жасайм дегенде аябай сүйүнүп кеттим. Анан как раз могул Ак Чардактын сестренкасы, кудай буюрса, алабыз. Анан деген Талант иним диагностика жасап, полностью чучук бучугуна чейин карап берди. Анан оригиналы 405 деп айткан мага, 2022-жылкы көлүк. Оригиналы оригинал бекен, 405? 405 оригинал. Эч кандай бул эме, трактын деген эмеси, майлыжын тегереткен эмес, э? Жок, эч кандай тегереткен эмес. Мотордун компрессияларын дагы көрдүк. Баары жакшы. Ошибкаларын көрдүк. Баары жакшы, э? Бир эки сенсорлери бар экен. Ооба. Түшүндүрдүк сизге. Ооба, бул деген эме болуп атпайбы, тиги Талант иним текшергенде, бул машинанын эки гана сенсорун алмаштырыш керек экен. Бул масланын, майдын давлениясы, анан деген жанагы дефтин бирдемеси, бир датчик. Аны дилерден алып туруп эле алмаштырып коебуз, кудай буюрса, баары жакшы болот. Азыр деген Талант инибиздин жумушун азыр дагы бир сыйра көрсөтөлү. Мына, Талант инибиз, өзүңөр көрсөтүп бергиле, могу машинаны канчага алып оборудовать эттиңер? Машине, ну, бул общий 50 000 долларга турду. Ушул ичиндеги оборудованиясы менен, э? Ооба. Көрдүңүздөрбү, достор, моундай Спринтер алып коюшуптур. Ушу менен Чикагонун ичинде, Чикагодон тышкары 500 майлга чейин барып, мекендештердин трагы бузулуп калса, ошонун бүт баарын оңдоп берет экен. Анда ичин көрсөткүлө бир сыйра. Ай, эми ичине көрсөтсөк, а бул жакта компрессор, дөңгөлөктөрдү жасайбыз жана oil change кылабыз. А, майды дагы алмаштырып бересиңерби? Келгенде шопко барып, очередь анда мындай күтпөй эле, бизге адрес берсеңиздер, барып майларын алмаштырып, эмне болуп атат, кандай диагностикаларды коюп, ошондой кылабыз. Анан бул жакта запчасттар бар. Керектүү, необходимый запчасттар бар. Бул үстүндө полный запчасть, бул жакта эле запчасть. Эме кылалы, көрсөткүлө, ачып эле көрсөткүлө. Мына, достор, бул жакта запчасть, баардык керектүү шаймандардын бүт баары бар. Ушул шаймандарды алыш үчүн дагы эмне деген 20 000 долларга жакын акча кетиптир. Бул жакта болсо, мына, ачкычта ушуну айтат, бүт баары таза, аккуратный, баары тизилип турат. Эмненин баарын кааласаңар, баары бар. Көрдүңүздөрбү, баарын бир сыйра сиздерге эрикпей көрсөтүп коелу. Жигиттер деген жөн эле жүргөн жок, атайын баардык шаймандарды алып. Мына, достор, могу компьютер. Ушул компьютер менен трак алам десеңиздер дагы, чакырсаңар болот, любой жерге барып туруп диагностика жасап берет. Мага деген эки тракты сонун кылып, баардык ошибкаларын таап, бүт баарын сонун кылып жасап берди. Анан дагы мыякты көрөлү. Биякта изолентанын түрлөрү экен. Жакшы. Мына, мыякта да ачкычтар. Вулканизацияга керектүү саймандар, э. Жакшы. Чечүүдөр. Мына, достор, эң керектүү бул деген эмне деп коет мону? Gun. Gun деп коет, э. Аябай көп экен, үч төрт түрү бар экен. Анан ушунун астында мына керектүү, мону эмне деп коет, дөңгөлөктүн бурамасын чечкен? Gun. Бул дагы gun деп коесуңарбы? Эң чоңу. Ушуну менен шланг менен туташтырып туруп, могу компрессорго туташтырып, любой жерден бузулуп калсаңар, барып дөңгөлөгүңөрдүн бүт баарын алмаштырып берет. Домкраттын түрлөрү бар экен. Жакшы. Деле бар, бул спец ключтөр булар. А булар спец ключтар экен, э? Бир, эки, үч, төрт, беш коробка экен. Мунун ичинде головкалар бар, ар кандай керектүү нерселер, э? Могун капталында да бар. Мына ачкычтардын баарын сиздерге көрсөтүп коелу. Ар кандай ачкычтын түрлөрү, кичинекейинен баштап чоңдору. Бул болсо лежак, трактын астына жатып алып, баардык нерселерди оңдой турган нерсе. Силер деген ачылганыңарга канча болду? 3 ай болду. 3 ай болдубу? Ооба. Ачылганыңарга 3 ай болду. Үч бала болуп иштейм дедиңер, э? Ооба, үч бала болуп иштейбиз. А мурдагы силер менен иштеп аткан жигиттердин опыттары канча жыл дедиңер? 10 жыл алды, 10 жыл. Асты 10 жыл. Ооба. Ошо опыттардын баарын Кыргызстандан алды беле же Америкаданбы? Жок, именно Америкадан. А, чисто Америкадан. Достор, уктуңуздарбы? Талант Инвесттин жанында дагы напарниктери эки жигит бар экен, кыргыз жигиттер экен. Опыттары 10 жыл экен, 10 жыл, 8 жыл. Бул Америкадан алыптыр да опытты, Кыргызстандан эмес. Баардыгы үчөөңөр тең диагностиканы чагасыңарбы? Ооба. О, азаматсыңар. Эң керектүү нерсе компьютер менен иштешчи, электроника абдан сонун. А бул жакта дагы мына аккумуляторлор бар экен. Кээ бирлөрүнүн аккумуляторлору жарабай калат да. Анан деген силерге мындай запчасттар керек болуп калса, запчасттарды өзүңөр камсыз кыласыңар да, э? Ооба, өзүбүз алабыз. Запчасттардын үстүнө өтө көп акча койбойбуз, шапка караганда выгодный кылып беребиз бааларын. Жакшы. Выгодный, арзан болот, чем шапка караганда. Баардыгы оригинал, дилерден алабыз постоянно. Ошондо деген силердики деген айтып атпайсыңарбы, Чикагонун ичинен карайсыңар, анан Чикагодан тышкары канча майлга чейин барам дедиңер? 500 майлга чейин барабыз. 500 майлга чейин. Бул километрге которгондо где то Чикагодан тышкары 800 километрге чейин барып жасайт экенсиңер. Элестеткиле, Караколдон Бишкекке чейин болгону 400 километр. Ооба. А силер болсо, айланайын, Караколдон чыгып алып, тиги Чүй, Пүй, Нарынга чейин кирип кетип турбайсыңар мындай айткандачы, э? Азаматсыңар. Достор, эми атайын көрсөтүп атабыз. Инилерибиз аракет кылып, опыттардын баарын алып, Америкага келип, ушундай машинаны сатып алып, ичинде карагылачы, кадимкидей бүт оборудованиянын баарын коюп, мекендештер талаада калбасын деп, сиздерге жардам берели деген ой менен ачышыптыр. Кудай буюрса, пландар кандай? Пландар башка штаттарга да ачабыз буюрса. Ошол машинеге көбөйтөбүз. Көбөйтөсүңөр. Азыр бирөө экен, э, азырынча? Азырынча бирөө, ооба. Үчөөңөргө үч машина болсо сонун болот, э? Кийинчерээк акырын үч машина кылып койсоңор. Ооба, үч, төрт машина кылабыз. Ооба, анан шап ачсаңар болот экен. Анан деген башка штаттардан дагы, может, жакшы билген балдарды үйрөтүп алып, аяктан деле ача берсеңер болот, э? Ооба. Филадельфиядан, Нью Йорктон, Огайонун Цинциннатисинен, Калифорниядан деп. Жакшы, абдан сүйүнүп калдым, кезиккениме сүйүнүп калдым. Ушинтип ишиңер жакшы жүрүп атыптыр. Анан клиенттер кичине көбүрөөк болсун, балдар билсин кыргыз жигиттерди. Анан чакырганыңар үчүн чоң рахмат. Анан, достор, айтып коелу эме депчи, көп жигиттер айта берет: «Алмаз байке, канчага реклама жасайсыз?» тигүү деп. Биздикин бүт баары бекер. Полный бекер болду. Рахмат, Алмаз байке. Кээ бир көп эле блогерлер бар да, бир видео тартып койчу десең, 500 доллар бер, 800 доллар бер деп. Бизди эмнеге тыйын алышыбыз керек мекендештерден? Башка бирөөлөрдөн алсаңар дагы, мекендештер ушинтип ишкана ачып, бутуна туралып атканда, бүт баарын бекер кылып койсоңор, дух бергиле да, наоборотчу, мотивация бергиле. Бул жигиттерди дагы күч кубат кирип, анан эме кылсын. Биздики жалаң бекер. Дагы көптөгөн мекендештер тартабыз, кудай буюрса, Чикагодон. Рахмат. Жакшы, анан номериңерди дагы бир сыйра кайталап койсоңор. 708 40 40 475. Жакшы, бул номерди дагы ошо видеого да жазып коем. Талант Инвестке чалсаңар, 24 саат сервис, трактордун бүт баарын оңдойт, ийне жибине чейин, башынан баштап диагностика, деф меф, дөңгөлөк алмаштырмай, ар кандай запчасттар, электроника жагы, баардыгын жасашат. Анан андан башка, например, пикап трак менен кетип баратса, эмне кыласыңар? Бузулуп калса, оңдоп бере аласыңарбы же оңдобойсуңарбы? Пикап тракты деле жасап атабыз негизи. Пикап трак жасап атасыңар, э? Бокс трак? Ооба, бокс трак. Жок, ошолордун баарын айтыш керек да. А то деген силердики чоң эле тракты жасайт го деп ойлоп калат да. А пикап трак менен бокста жүргөн эмне деген жигиттер бар? Мисалы, семай тракты негизи прицептерди даже кузовунда жасап атабыз. Пикап трактарды, мындайча айтканда, почисто. Бизде именно опыт семай трак болгондон, основной семай тракка өзүбүз дагы кызыктарбыз иштегенгечи. А эмечи, бокс трак? Бокс трак деле болсо, необходимо эми жолдо калып кетсе, барып атабыз ага. Барып атасыңар, э? Жакшы. Анда жүргүлө, анда эме тракты бир эмени. Силердин сервис машинаңарды бир сыйра көрсөтөлү жана силер айткан номерден башка бул жакта дагы бир офистин телефону бар экен, ушул телефонго дагы чалсаңар болот. Мына ушул Спринтер, бул средний деп коебу, арты да ачылат, оборудованиянын бүт баарын бияктан алат май алмаштырганда. Ушундай экен, достор, көрдүңүздөрбү? Мен ал А, мигалкаларды включать этесиңерби? Азыр көрөбүз, достор. Достор, ошондой, мекендештер акырын келип атат, өнүгүп атат. Мындай сервистер абдан сонун да биз үчүнчү. Жолдо машинаңар бузулуп калса, мына үстүндө лампочкалары бар экен, жарык бере турган, кызыл тазыл болуп, полицейский машинага окшоп кийет экен да. Хайвейде болсо деле оңдойбуз да машинечи. Атайын ушундай силерде условия бар да, Бизде чынбы? Уруксат да бар, условия да бар. Жакшы, абдан сонун. Эң негизгиси, бизге көрсөтүш керек болчу келип. Талант инибизди өзүлөрүнүн дагы эки башка механиктерин менен. Ал балдардын аттары ким болду экен? Ал балдар Шера, Элчи деген. Шера, Элчи деген жигиттерди силер менен тааныштырып коелу дегенбиз, номерин алып берип коелу дегенбиз. Чикагонун өзүндө, Чикагодон тышкары 500 майлга чейин чалсаңар, баардык шаймандарын апарып, эгер запчасть керек болуп калса, өзүлөрү дилерге барып, силердин машинаңарды оңдоп, ушул жолго чыгарат, кудай буюрса. Дагы айта турган, толуктай турган эмне сөзүңөр бар? Эчтеке деле жок, рахмат. Жок. Келип тартып бергениңизге. Жакшы, силерге дагы абдан чоң рахмат, анткени мага да жардам берип, тракты дагы диагностика кылып бердиңер, абдан ыраазы болуп калдым. Өнүп өскүлө, чоңойгула, машинаны көбөйткүлө, шаптарды ачкыла, ийгилик эле каалайбыз. Анан тааныштарга, туугандарга, ата энеге дегендей, Кыргызстанга, каяка салам айтып коелу, бир салам жолдоп. Кыргызстан жалпы эле элине, мекендештерге салам. Ага. Жакшы. Анда эмне кылабыз анда? Жыйынтыктайлы, достор. Кезигебиз деген бүгүн келиптир. Ооба. Мына Талант инибиз менен кезиктик, видео тарттык. Чалыңыздар, жардам берет колдон келишинче, любой жака барып. Анда ушу менен видеобузду аяктайлы, жыйынтыктайлы, анан номерин жазып коебуз Талант инибиздин. Ошого чалгыла дагы, трагыңар бузулуп калса, оңдотуңуздар, достор. Жакшы. Мына, достор. Сервис, баардык шаймандар бар. Эменин состояниясы абдан сонун экен. Асты, аркасы бүт мигать этет. Сервис атайын мондай жарыктарды койгула дейт мияктан полицейскийлер. Баары коюлуптур, разрешениясынын баары бар. Жолдо болобу, шаардын ичинде болобу, каалаган жериңерден бузулган трагыңарды оңдоп берет. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта болуңуздар. Кудай буюрса, мына трактарды даярдап атабыз. Биринчи тракты видеосун койгом, экинчи тракты кудай буюрса алсак, бир жуманын ичинде эки трак жолго чыгып калат.